Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү күнгө карата саат 10го 14 жаңы коронавирус оорусу табылды. Анын ичинде Бишкек шаарында бирөө, Жалал Абад областында Сузак районунда алтоо, Ош областында Кара Сууда төрт, Ноокатта бир, Ош шаарында экөө. Жалпы Кыргызстан боюнча бүгүнкү күнгө 144 жаранда коронавирус табылган. Анын ичинен Жалал Абад областынан 67, Ош областынан 35, Чүй областынан алтоо, Баткен областынан үчөө, Ош шаарынан 12, Бишкек шаарынан 15, Нарын областынан төртөө, Ысык Көл областынан экөө. Жалпы 77 аял киши, 67 эркек. Жашына карап бөлсөк, 13 бала, анын ичинен 1 жашка чейин экөө. 55 жаштан жогорукулардын саны 36. Ошол 144 оорулуу адам баардыгы госпитализацияга болгон, анын ичинде бүгүн алты киши реанимацияда. Аны мынтип эме кылып бөлсөк, Ноокат районунда эркек киши, 59 жашта, стабилдүү оор акыбалда. Ош шаарында эркек киши, 45 жашта, өтө оор акыбалда, ИВЛ аппаратында. Ош шаарында аял киши, 63 жашта, стабилдүү оор акыбалда, кислород менен азыр дем алып атат. Ош шаарында аял киши, 60 жашта, оор стабилдүү акыбалда, кислороддо. Жалал Абад шаарында эркек киши, 33 жашта, стабилдүү оор акыбалда. Азыр динамикасы жакшы болуп атат, кудай буюрса, бүгүн палатага которобуз. Нарын шаарында аял киши, 60 жашта, оор стабилдүү акыбалда, кислороддо дем алып атат. Тесттен өтүлгөн жарандардын саны 10 157. Ошо бир сутканын ичинде 321 тест изилдөө өткөрүлдү. Обсервацияда 1666 киши бар. Мына акыркы 14 жаңы учурлардын ичинен 194 азыр контактныйлар баардыгы изилдеп табылып, азыр ошол боюнча иш жүргүзүлүп атат. 14 кишинин ичинен бешөө сырттан келген жарандар, тогузу ушу Кыргызстанда контакт менен ушу жугузулган. Анан дагы өзгөчө мындай маалымат берейин, бекемдеп кетейин: ушу жаңы учурлардын ичинде 2 күн ичинде сегиз киши, бүгүн дагы бирөө кошулду, тогуз медицина кызматкерлери ушул коронавирус плюс болуп чыкты. Рахмат.